Иман канча түр иман болот дептир. Беш түр иман. Иман беш түр. Биринчи имани матбу, бул нафси жок периштелердин иманы. Нафси жок периштеде эркек аялы жок, жей турган, иче турган нафси жок. Булардын иманы матбу иман, периштенин иманы. Экинчи иман масум, таза иман, бул пайгамбарлардын иманы. Үчүнчү иман иманы макбул, кабыл болунган, Алланын астында кабыл болунган иман, бул момун мусулмандардын иманы. Төртүнчү иманы мавкуф. Мавкуф дегени иман менен кетеби же кетпей калабы, иманны алып кете алабы же алып кетпей калабы, убактылуу деген ортодо. Бул ким? Мубтади, бидат кылуучулар, шариатта жок нерселерди эле өзүнчө чыгарып, оюн кылып, элди ошо менен азгырып, элди ошо менен убактын кетирген адамдардын иманы. Эл катары эле намазын окуйт, орозосун тутат, бирок шариатта жок нерселерди, бидаттарды чыгарат да. Өзү ою менен мындай кылсак мындай болот, мындай элди мындай ойнотолу, элди мындай кылып сүйлөп берет. Шариатта жок, пайгамбар жасабаган бидаттарды жасаган адамдардын имандары. Бешинчи иманы мардут, кабыл болбогон, кайтарылган иман. Бул мунафыктардын иманы. Өткөндө айтканбыз, момун бар, фасык бар, мунафык бар. Момун Аллага ишенген, пайгамбарга ишенген, фарз, важып, сүннөттү аткарылган, толук жүрөгү менен ишенген адамды момун дейбиз. Фасык, бул фасык дегени бузук. Бар ишеними бар, баарын ишенет, бирок амал жок. Окуганда окуйт, окуганда окубайт. Намазды жайы келсе окуйт, бенамазга кошулуп калса намаздан калып кете берет. Дүйнөнүн ишини кыяматтын ишинен жогору туткан адамдар. Мунафыкчы, мунафык өзүн да алдайт, элди да алдайт, Кудайды да алдайт. Жүрөк бияк толук ишенбейт. Эртеңки күндө өлөм, эсеп бар, бейиш бар, дозок бар, кайра тирилүү деген нерсеге жүрөк ишенбейт. Бирок эл ортосунда кой, атам мусулман эди, чоң атам мусулман эди, эл катары менен мусулман кылайын деп, атасы өлүп калса элге кошулуп Куран окутат, 4-5 жылкыны соёт, өзү намаз окубайт. Окуган Куранды мына сооп дейт деген үмүт жок. Энди окуп койсун да, эл окуп атат го, эл деп атат го деген мунафык дейт. Жүрөк ишенбейт. Бирок эл көзүгө өзүн мусулман кылат, мусулман эсептейт.